Карызы кайра жашарым, жаштарыбы бир такшадык, бүгүн эл турмушун оңдоду. Vacet kılgıgan kurudu, işte bir babir yıldığı torunazı. Байыркы кыргыз эми жок, асман жердей болжодум. Илгерки бишпек жаңыры биретке кайра сабынып, ичи коз бормоду, идиштин шамы жагылып, күлдөгөн Кыргызстандын ушу фурунса болду борборудой. Баштадың, таба албай кетип алсагын, тайкыдык кылып таштадың, жүрөгү жок акындай жүзүм анча шашпагын. Аласыгын артынып, тай туягын тайтынып, көчүп жүргөн эле кандагада жашагын, буурусун деген бар эле, сен деле көрүп калдың арчагын. Илим билим илгери боюнда босоруп жаткандар эле, боз тикен шыбак бар эле. Эймен чыккан далалар эле куштар садында, какыраган чөлдөрү карачыгай кадам дебек жамында, кар козсак кодин болду, казана байлык кем болду, көл чыгырган айылды. Кам кызыл чарасыңда бойдо жоктор табылды. Ушулардын баарынын асылы арбын алынды. Таалайына таң аткан, күн санап өтүп бараткан. Күрдөндү кыргыз элиң бар, ошол элге ыраазы болсуң да, ширин кебиң бар, кана бер үрмесең бул жагыңды. Аягы табаз, башы чүйө, бираз айтканыңдай жаңырды. Арыгын айтып ырдадың, ким жалган десин наныңды. Капчыгайга суу сактап, жалаң каналда жөкүп адынды. Ала тоодун кендерин, аркасы бийик белдери, күрпүлдөп аккан дайралар бар, күчүбүзгө багынды. Оозуңа кирбей турабы тиги бош шаллабат кең алай, сүйлөбөй турган жерде де сүлүктү менен кадамжай, кызыл кыя, таш көпүр, кымбаттуу байдык ушундай. Тазасы бакта тоосу келем кеке баатыр Эдишай. Тиги кара суудагы кызыл шарк бул өзү калкыбыз үчүн кыйындан. Булар составы менен бүт баатыр, чыптыргады бузулбай. Байлыгың ашкан кыйдадан бактасын тоодой жыйнаган, абдан арып баатырдын төшүнөн алтын сыйбаган, аны баатыр деп өлкөм сыйлаган. Арыстан баптын астында, үч коргондун үстүндө, бүргөндү болот ортосу, ошол жерди жер деген Карл Маркс калкосу. Кабарын угабадыстан, катуу чыкты жарыштан, эмгегин угабадыстан, эчен чыкты жарыштан. Ак жибек буда бактады, будандан ашык адышкан, кудубугу садынган, курулушу жаңырган. Кабарың жок турбайбы Карл Маркс айылдан? Жүрөктүү бырчы сен болсоң, жүдөгөдүң мен болсоң, буларды неге айтпадың? Ужу сен барысын билген эл болсоң, ой. Айтып көрсөтүбөң, Алжыбек була бактаны, салтанатты түштүктө, чындыкта шаанысы менен мактады. Байлыгында болжол жок, башкасын мындай кожосур, ал эл кужундап ташыйт акчаны. Жайлоосуң алай коңор бага тушташ баштагы, тайкы деп сени да кайтым, толуп жаткан чарбадан бүгүн токтодук, бир ооз айтпады. Айтайын эми, угуптар, асыл тукум чарбаны, сандап өстү мал чарба, анында сапаттоодун тандады. Илгерки кудан эмкөдүн экеси оор салмага. Мактаган сөзүм бир жок, бешесе карбын каймага. Кара кулак шерге окшош букасынын үндөрү, Толпуда жатса жолборсой торпогунун түрлөрү. 40 жылга жетпей жоңолуп, кылчык койдор жоголуп, алтындан баасы жогору акыркы койдун жүндөрү. Төрт түлүк чарба мал баккан, аксай арпа суусамыр, берки соң көлгө жайып чардаткан, малгы жайлы тиянчан, ошол байлыгынан сүйлөгөн. Өзүң айткан тиян шары бир аз өсүүчү жери чарбанын канатташ жаткан ызы көл муду кайрылып эсиң албадың. Ырыңдан да чырың көп, чымчыгың келе тардайым. Мелтилип жаткан ызы көл адым мен айтайын ал жайын. Баш аягы көз жеткиз, ошол баработсуз ат калкылдап, капчыгайдын зоосунан капталдап учкан шумкардай, кадык аттан бөлүнүп карарын үскөн тулпардай, ал барабол жетти баркылдап, айлана шаар сарылып, иликтир күйөт түнкүсүн ай жылдыздай жабылып, күнгөй тезге ысык көл азыр гүлдөгөн кеси жаркылдап. Күнгөйдө Чолпон атаны бузун күдүктөрүн айталы, Москвада чабылып, көп улутка таанылып, союздан алган канчаны таза кандуу чалыштар, таныкпаган казанат, карапайым жылкынын алар капкачан жойгон тасалап, азыркы жылкы башкача, барарыгы бак таптаса, илгерки майда чобурудан тимел илинбей өтөт таса. Көпчүлүк кайдан кубансын, көркөмдөп акын айтпаса, ызык көлдүн башында, сары камыштын астында, бурамадуу булактан муздап турук суу аккан, түнкүсүн кыштап балбылдап, тимеде түрдөнүп турат ырактан, колхозунун аймагын, курулуш салган жайларын айтууга болот ар кандай, кең садары кулубу облустук жайлардай, төрөт үйү төрт комнат, балдыйса башка салынган, сүрөттөп өттүм долбоорун, ырчы болсоң ырдай бер, муну ошол ырыстуу көлдүн бойлорун ой. Кыргыз эли башынан кылымдарды өткөрдү, сәтсиз эле сиңдорунда карачы сан жеткиз болуп өзгөрдү, санап өттүк бир кыйла салмактуу сөздөрдү. Байлыгын да жериңден, жеңишин да белиңдин, эмесе ушунун баарын көз көрдү.